Салам, достор! Сиздер менен дагы бир жолу менин YouTube каналымда көрүшкөнүмө аябай кубанычтамын. Если сиздер бул видеону бүгүн биринчи жолу көрүп аткан болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө каналыма катталып кетиңиздер. Биздин компания Forever Living Products деп аталат. Бүгүнкү күндө 168 мамлекетте 42 жылдан бери официальный, легальный түрдө иштейт. Ал эми компаниянын баардык витаминдери бул төрт багыттан турат. Биринчиси бул биологически активный добавка, биздин организмге эң керектүү болгон, бүгүнкү күндө биз ичишибиз керек болгон витамин, минералдар болуп эсептелет. Ал эми экинчи багыты бул бизде аябай сонун кремдер бар, уход за кожа деген. То есть Forever бул биздин компаниядагы баардык кремдер баардык айымдар үчүн эң сонун каражат болуп эсептелет. Ал эми үчүнчү багыты бул менин алдымда турган личная гигиена болуп эсептелет. Ал эми төртүнчү багыты биздин компанияда аябай уникалдуу моющий средстволор бар. Бүгүн мен сиздер менен личная гигиена боюнча бөлүшкүм келди, потому что баардык жаштар, баардык үй бүлө, баардык туугандар, баардык эле мигранттар десем болот, биз баарыбыз бүгүнкү күндө паста колдонобуз, самын колдонобуз, дезодорант колдонобуз, шампунь колдонобуз. А мен биздин вот личная гигиенанын өзгөчөлүгү менен бөлүшкүм келди. Ал эми бул менин колумдагы Алоэ Эвершилд деген бул дезодорант. Бул деген колтукка колдонуучу күнүмдүк антиперспирант болуп эсептелет. Ал эми бул дезодоранттын өзгөчөлүгү, бунун составында эч кандай соли алюминий жок болуп эсептелет. Көпчүлүк учурда биз туура эмес магазиндеги дезодоранттарды колдонгонубуз үчүн, то есть алардын составында соли алюминий болот. А соли алюминий деген бул организмдеги эң оор туздар биздин колтугубузга топтоло берет жана ошол менен бирге соли алюминий уже организмге көбөйүп баштаганда, то есть бул биздин нерв каналдарыбызга аябай терс таасир берет жана биздин организмдеги кальцийдин балансын бузат. Поэтому азыркы жаштар көп учурда мастопатия болуп ооруп калгандар көп жана нервтен жабыркаган жаштар аябай көп жана чачым түштү деген жаштар аябай көп. Поэтому сөзсүз түрдө биздин дезодорантты колдонуп көрүңүздөр. Бул 12 саат бою жагымсыз жыттан коргойт жана аябай экономичный. Ушул дезодорант бир адамга 1,5 жылга жетет. Бул дезодорантты колдонгон адамдар, биринчиден, неприятный запах, жагымсыз жыттан коргонот. Экинчиден, бул дезодорантты колдонгон жаштар, кыз келиндер болсо, мастопатиянын алдын алат, то есть жүрөк оорунун алдын алат. Бул аябай лечебный жана приятный. Ушул эле биздин дезодорантты, буну мырзалар дагы колдонсо болот жана кыз келиндер, жалпы аял заты колдонсо болот. Эң эле негизгиси, бул дезодорантта эч кандай мондой ароматный запах жок, потому что көпчүлүк дезодоранттарды биз магазинден сатып алганда, ал жакта разный запах чыгат. Поэтому ошол запах дагы биздин организмге кандайдыр терс таасирин тийгизип, то есть аллергия бериши дагы мүмкүн, кожаны жабыркатышы мүмкүн. А бул дезодорантты колдонгон сайын канчалык биздин организмге пайдалуу экенин сезесиздер. Жана если сиздер ак кийим кийсеңиздер, бул деген ак кийимге эч кандай дак калтырбайт. Поэтому баардык возрасттагы жаш кыз келиндерге жана чоң аялдарга дагы сунуштайм, сөзсүз түрдө колдонуп көрүңүздөр. Аябай экономичный, аябай сонун дезодорант болуп эсептелет. Ал эми биздин компанияда мондой пастабыз бар, Алоэ Липс деген. Бул бесцветный помада. Бүгүнкү күндө, то есть бизде мырзаларыбыз дагы бесцветный помада колдонсо болот, потому что бул компанияда бул помаданы колдонгонума, мисалы, мага 3,5 жыл болду. 3,5 жылдан бери, ушул помаданы колдонгондон бери менин эриндериме эч кандай учук дагы чыкпайт. Бул кожаны аябай нымдаштырат, аябай кожаны питать этет. Ал эми бул помаданын өзгөчөлүгү, достор, если колуңуздарды кесип алсаңыздар, жаныңызда эч кандай арчый. турган каражатыңыз жок болсо, ошол жерге аябай сүйкөп койсоңуздар, сразу ооруну басат. Жана жаңы чыгып келген учуктарга БАД шыбап койсоңуз, бул аябай тез кайтарат, жаман кожаны жаман терс таасирлерден сактайт. Поэтому бул помаданы аябай даже мырзалар чөнтөгүнө салып жүрөт, потому что постоянно сухая, мынагы эриндери сухой болгон үчүн бул биздин эриндерибизди 12 саат нымдаштырат жана эч кандай раздражение кылбайт. Поэтому бул биздин сумкабызга салып жүргөнгө дагы аябай экономичный, вот удобный маленький тюбикте бир эле бул помада, если бир адам постоянно колдонсо, бул бир жылга жетет. Аябай сонун помада. Жана ошону менен бирге биздин компанияда мындай гель для зубов Forever Bright деп аталат. Бул деген күнүмдүк биз колдонуучу зубная паста болуп эсептелет. Бул зубный пастанын өзгөчөлүгү: основасы алоэдан жасалган жана бунун составында, то есть биздин пастанын составында алоэ жана прополис кошулган, башка эч кандай синтетический фтор, эч кандай боектор кошулбаган. Бул паста бүгүнкү күндө биздин тишти аябай отбеливать этет, агартат. А если сиз тишиңизди жууганда канаса, бул биздин гель для зубов, биздин компаниянын пастасы 3 күндөн 7 күнгө чейин аябай сонун результат берет, тиштин канаганын бат токтотот, тишти агартат. Если тиштериңиздин артында карайып калган туздар, таштар болсо, бул ошол ташты аябай сонун лечение кылат. Жана бул биздин пастаны жаш балдар дагы колдонсо болот, баардык үй бүлөңүздөр менен колдонсоңуздар. Мисалы, бир паста мен өзүмө 6 айга жетет минимум. А бул паста бүгүнкү күндө биздин мынагы деснадагы воспаление, если стоматит болсоңуз, болгону мүлкүңүзгө шыбап койсоңуз дагы, аябай сонун жардам берет. Поэтому сөзсүз түрдө пайдаланып, колдонуп көрүңүздөр. А бул пастанын өзгөчөлүгү, достор, вот бул жерде тоже кошер сертификаты турат. А кошер сертификаты насколько бул пастанын качествосу 100% сизге пайда алып келишин далилдейт десем болот. Ал эми вот основасы алоэдан болот, поэтому пастанын составында только алоэ, прополис, буга эч кандай фтор кошулбаган, эч кандай боектор кошулбаган, болгону табигый, натуральный болуп эсептелет. Сөзсүз түрдө жаш балдарга дагы, өзүңүздөр дагы колдонуп көрүңүздөр. Ал эми биздин самыныбыз бар. Бул деген алоэ, основасы алоэдан жасалган, мындай банкада жарым литр. То есть бул пастанын, ой, бул самындын өзгөчөлүгү: основасы алоэдан жасалат. То есть бул пастанын составында лимондун кабыгы, зайтун майы кошулган. То есть каждый день бул биздин самын менен если лицаңызды, кожаңызды жуусаңыз, бул кожаны аябай нымдаштырат, аябай очищение, кожаны аябай бат тазалайт. Жана биздин самындын өзгөчөлүгү: бул самын менен жаш балдардын жуунтурсаңыз дагы, эч кандай кожага жагымсыз нерселер чыкпайт. Жаңы төрөлгөн балдарды бул менен жуунтурсаңыз дагы болот, аябай экономичный, кожага чыккан жаман нерселерден сактайт. Поэтому бул личная гигиена, айымдар үчүн дагы женский жакты жууганга аябай приятный болуп эсептелет. Ал эми ушул эле самын менен бизде бир келин бар, ошол личная гигиена, вот женский жакты жууп олтуруп, молочницадан, грибоктон жакшы болгон результаттар бизде аябай көп. Поэтому бул кожаны баардык вредный жактардан сактайт. Сөзсүз түрдө күнүмдүк өзүңүздүн үй бүлөңүз менен, бала чакаңыз менен биздин самынды жуунсаңыз болот. Бул самындын дагы бир өзгөчөлүгү: эч кандай көздү атыштырбайт. Особенно макияжды жакшы көргөн кыздар болсо, мен өзүм дагы макияж кылам, бул макияжды дагы аябай сонун тазалайт. Поэтому сөзсүз түрдө биздин самынды колдонуп көрүңүздөр. Ал эми бизде шампунь бар, достор. Бул шампундун өзгөчөлүгү алоэ, анан жожобадан жасалган. Бүгүнкү күндө если сиз жуунганыңызда чачыңыз аябай бат түшүп. Төгүлүп аткан болсо, сөзсүз түрдө биздин шампунь менен жуунуп көрүңүздөр, потому что бул жожоба аябай кожаны тазалайт дагы, биздин кожаны питать этет. Бул шампунь менен жуунганда мен эмнени түшүндүм, өзүмдүн чувствомду айтып берейин лучше, потому что мен каждый день чачымды жууган сайын аябай чачтарым түшүп, төгүлүп, ошону менен бирге мен качан чачымды тараганда и учтары дагы сынып калчу. А бул шампунь аябай сонун питать этет кожаны. Чачтын түшкөнүн минимум үч жолу жууганыңызда, үчүнчү күнү жууганыңызда уже канчалык чачыңыздын түшкөнү азайганын сезесиз. Мен бул шампунь менен чачымды жууп баштаганда, үчүнчү күнү менде где-то төрт, беш, алты штук эле чачым түшкөнүн сезгем. Поэтому кимдин чачы түшсө, сөзсүз түрдө колдонуңуздар. Чачка аябай сонун объем берет, чачты баардык сынган жактардан сактайт, сынгандан сактайт. Ошону менен бирге бул биздин күнүмдүк аял затынын сулуулугу үчүн дагы, аял затынын чачы үчүн дагы аябай сонун шампуньдардын бири. А бул кондиционер, бул бальзамы. Эң эле өзгөчөлүгү, шампунубузду колдонуп көрүңүздөр и биздин мынагы самын пастаны колдонуп көрүңүздөр. Если сиздерге бул средстволорубуз жагып калса, бул жерде өзүңүздүн личный интернет магазиниңиз болот жана ушул эле магазинден сиз кошумча каражат тапсаңыз болот. Поэтому сөзсүз түрдө каналыма катталыңыздар. Ошону менен бирге каждый день мен күндө биздин өзүбүздүн витаминдер менен бөлүшүп турам. Саламатта болуңуздар, айымдар, мырзалар, көрүшкөнчө, пока.